Өзгөчө кырдаалдар министри Ажикеев Ош облусунун Чоңалай районундагы түзүлгөн кырдаал боюнча башында туруп, эвакуация уюштуруу иштерин жеке көзөмөлүнө алып жүргүзүүдө. Учурда ӨКМ Ош облусунун Чоңалай районундагы түзүлгөн кырдаал боюнча Жекенде айыл аймагынын Каратейт, Карамык, Жекенде, Чулук жана Шибе айыл тургундарын саат 19:30 тартып дароо откорган айылындагы Саид жана Мурзакылов атындагы орто мектептерге, номер 44-чү кесиптик лицейге, Борбордук мечитинин имаратына эвакуациялап баштады. Эвакуация иштерине ÖKM'nin райондук бөлүмү, Чоңалай районунун жетекчилик курамы, көчүрүү комиссиясы жана жарандык коргоо комиссиясы толук тартылды. ÖKM'nin Чоңалай райондук бөлүмүнүн өздүк курамы жарандарды жайгаштыруу иштерин уюштурууда. Мындан сырткары ÖKM гуманитардык жардам боюнча да иш-чараларын уюштуруп баштады. Бардык тургундарды жайгаштыруу иштери ÖKM министринин тыкыр көзөмөлү алдында жүргүзүлүп турат.